Бул менен 20 000 доллар сурап атат, снос кылбайм депчи. Акча берсең, мен сносту токтотом деп. Бирок ага карабай, мынакей кыштын күнү, у меня ребенок слепой, я уже умоляла, просила, чтобы не трогать до весны, но они не хотят да. И мынакей суд исполнитель мынакей жанымда турат. Заявить официально могу, что вы здесь не живете. Сейчас не живем. Они говорят, Да, как и Потому что не ремонта жили. нет. Мы жили. Жили месяц А где где-то, ваши может быть, Нет. с мамой. Когда-то. Не жили вы здесь. Мы Вот видите, жили здесь. Они говорят, что я, скажите, я вам им мешала, что это, они говорят, что я не давала им жить. Каким образом она не давала вам жить? У меня вход отдельный, у них вход отдельный, я не знаю, что делать. Вот Я Вот подошла. вы же скажите, он же при вас, он не сбил же, да, он как этот, пистолетом этот. Держите хотя бы Наоборот, свой камни гнев. кидали в него больше. Вы что, шалели? Пинали изо всех сил. Воду выливали сверху. Келип түшпөйсүң. Не провоцируй меня, а? Я тебя не снимаю. Ошалели, не трогайте. Вы что? Ты что меня бьешь? А? Ты что меня бьешь? Ты на женщину поднял руку. Какая ты женщина? Ну, в общем, это, как бы все нормально. 26 А да, 26 Б да эки хозяйка экөө тең каза болуп калдык. Анан каза болгондон кийин мына булар келип этот наследство алган да. А до этого мурунку каза боло элек эжелерден мен болсо неме алган болчумун, разрешение ушул пристройка салганда. Анан кийин булар келип алып, ол незаконный пристройка или мага общий площадь, мы тоже имеем право, менен 20 000 доллар бересиң, бербесең, мынакей мен 20 000 доллар таап бере алган жокмун. Ошон үчүн мына кышында азыр үйүм снос кылып атат да. Мен айтып атам, хотя бы жазга чейин чыдап тургула, анан кийин сындыра бергиле депчи. У меня, мисалы, азыр у меня дома ребенок слепой бар. Мен кантип жашайм анан ары, билбейм да. Мирным путем как? Меня уже тизелеп да, умоляла. Ничего она не умоляла. Я вам скажу, вот здесь моя баня стояла. Она ее снесла, сама построилась. Где баня? Уже нету. Вот одни кирпичи только остались. Бул дагы жалган, баня эч кандай жок. Тех заключение да, если мындай чындап келгенде, тех заключение только баня. Буга эчтеке неметпейт да. Он говорит, что мен построил. Он ничего не построил. Летний, этот, зимний кухня, бул летний. Ладно, биякты буза берсе, айтып атам да, жазга чейин хотя бы потерпели бы. Нет да, он, видите, азыр если акча берсем, он абсолютно токтойт да. Вот неметипчи, мунуку только акча эле, 20 000 доллардан башка меники жок да. 20 000 болсо, берип салат элем. Она написала на меня вымогательство в особо крупных размерах. Ох, и лукавая, блин. Что, ты не помогаешь? Ты хочешь деньги? Ты же хотел деньги, а что ты сейчас отказываешься? Да потому что поумнее надо быть, а не дурой такой, блин. Даренко Надежда Николаевна. Все идет по закону. Вынесено решение суда Первомайского от 23 октября 2019 года снести незаконные постройки на участке общего пользования и привести участок в первоначальное положение. Несколько лет просто сопротивляются соседи снести незаконные пристройки. Было от ПСИ указание, ну, предписание снести добровольно. Они не захотели. Это когда было? В 2020 году. Это уже 3 года они подают по вновь открывшимся обстоятельствам, по новым обстоятельствам. Неправомерные действия ПССИ. Все это вот суды откладываются, откладываются. И уже сколько лет. И они говорят, что Не я не даю им жить. Почему я не могу дать? Давали сделать ремонт. А кто не давал? В каких годах жили? В 20-х? С каких пор вы жили? С каких пор? С какого Мы года? жили с 11 года здесь. А сейчас живете? А здесь нет пока условий. Ремонт надо сделать. До какого года жили? Соседи, Мы свидетели. жили Вы не с жили. 10 Они врут, соседи года. свидетелями. Я и могу до 13 марта Какого года? 13-го года. 3 года, получается, жили, да? Да, жили здесь 3 года. А эми булардын уруксатысыз мен кызыл китеп ала албай жатам. А кызыл китеп алайык десем, бул менден 20 000 доллар требует, түшүнүп атасызбы? Мен буларсыз эч нерсе кыла албай жатам да. Архитекторго барсам дагы, алар айтып атат да: «Эжекеси, хорошо, биз этот жасап берели тиги кызыл китебиңиздерди баарын тең, бирок үчөөңөр чогуу келгиле», — деп атат да. Чогуу келсеңиз, ошондо чечилет. А сиздин немеңиз, ошондо менин конституциялык укугум тебеленип атат да. Мисалы, буларга если не хотят, мен кантип кызыл китеп аламын? Мен кечээ жакында эле көмүр түшүргөм да, үйгө жагам депчи. Эми карасаңар, эми отопление де кантип жагам, билбейм. Ана мен өзүм болсом да бир жөн эле могу кыздардыкын. Өтүрүңүз. Бутуңар кетпегиле, заходите. А с кем вы живете? Я живу с мамой, у меня этот эки кызым, бирөөсү инвалид. Мама чыгып калды. Саламатсызбы? Мынакей, могу үйдү талкалап атат да. Мен айтып атам да, весь чыдап тургулачы десем, жок да. Мынакей, бул кандай? Азыр жерден суу акса, бүт баары өлдү да. Мен кантип жылытам? Урматтуу Садыр Нуркожоевич, сизге кайрылуумдун себеби азыркы мына кыштын убагында, бүгүнкү число 20-декабрь 2023-жылы, незаконный пристройка деп общий площадь ти, общий площадь ка мага да тиешелүү деп, Даренко кыштын күнүнө карабай, мынакей үйүмдү снос кылып атат да. Кызыл китеп алайын десем, ал кишинин уруксатысыз мен кызыл китеп ала албай жатам. Суранам сизден. Азыркы учурда менин эки кызым бар, эки кызымдын бирөөсү инвалид жана кары апам бар. Мондай кышта эртең каяка, кантип жашарыбызды билбейбиз да. Суранам сизден, жардам бериңизчи. Я вот здесь совершенно ни при чем. Да, изначально вот с этого.